Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууга ушул 1 жаштагы донский породадагы тай чыгат. Азыр ушул тайды көрсөтүп берели, достор. Жашы 1 жашта, аны айтып өттүк. Порода донский экен, достор. Мына кулак башты карагыла, көкүрөктү карагыла, достор. Көкүрөккө тайда өтө жакшы. Буттары төрт бутак, беш кашка. Алды жагынан көрүнүшү, толук көрүнүш өтө жеңил, достор. Кыймыл аракети, стойка турушу, мүчөлөрү келишкен тайдын. Болгону жашы 1 жашта. Баазы дагы жөндүү болот. Баазы, достор, 125 000 сом болот. Азыр долларга дагы айтып коебуз. 1400 доллар болот экен. Долларга 1400 доллар экен, достор. Жаныбар казыктары таза, аркаңкы бир бутун кичине сыйрып алган жери бар экен. Негизи шишик, буба, башка эч нерсеси жок. Мына буттар баардыгы таза. Доставка Кыргызстан ичи бар, достор. Коңшу өлкөлөргө да буйруса болот. 125 000 кеми бар экен. Кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз, байланышка чыга бересиңер. Сээринин бийиктиктери, моюндун кулун жалдар кыркылбаган, өзү ушундай кулун жал экен, достор. Так.